Ош шаардык кеңештин төрагасы Жапар Урмонов бүгүн Кытай эл республикасынын юридика академиясынын ректору баштаган Гансу университетинин жамаатын кабыл алды. Жолугушууда эки өлкөнүн саясий, маданий жана тарыхый байланыштары айтылып, кызматташуунун мындан арыдагы улантуу зарылдыгы талкууга алынды. Кытайлык окумуштуулар Ош шаары менен таанышып, кызматташууну мындан арыдагы өнүктүрүү максатында келишкен. Эми алар өздөрүнүн кызыктырган мекеме ишканалары менен жакындан таанышып кетишмекчи. Бул тармакта Ошму жана анын алдында уюшуу Шулган Конфуций институту биринчи планда. Кытайлык окумуштуу юристтер келечекте Ош шаары менен тыгыз иштешүү ниети бардыгын дагы кошумчалады. Негизги мыйзамдардын иштешүү боюнча Кытай мамлекети дүйнөдөгү эң алдыңкы орунда турган мамлекет болуп эсептелет. Мүмкүн болсо өзүбүздүн ушул депутаттар баардык ушул жактан өзүнүн баягы юридикалык жактан баягы бири менен тажрыйба алмашуу, ошондой элдин баягы шаардык кеңештин бүгүнкү жүрүп жаткан кандай иш алып барып жатат, алардын табигый жашоосу кандай, бүгүн мынашулар менен таанышып, алар биз менен байланышып. Июнь айынын акыркы жумалыгы юристтер күнү. Аны утурлай бүгүн Ош шаарында Адилет министрлиги ачык эшик күнүн өткөрүштү. Министрлик 2016-2020 жылдар аралыгында калктын укуктук сабаттуулугун жоюу тууралуу концепция иштеп чыккан. Бүгүнкү иш-чарада өз укугун кантип коргоо керек деген суроонун айланасында шаар тургундарына толук маалымат жеткирүү каралды. Юристтерден кеңеш алууга келгендер көбүнчө үй-бүлөлүк мурасты бөлүү, кыймылсыз мүлктөрдү каттоо жана чет жакта жүргөн мекендештердин укуктарын жана милдеттерин туурасында суроо беришти. Азыркы учурда чет өлкөгө жумушка же окууга багытталган жарандар үчүн өз укугун билүү жана коргоо өтө маанилүү. Бүгүнкү күндө эми ошол юстиция министрлигинин тармагы болгон тармактардын бири бул нотариат. Мамлекеттик жана жеке нотариустар бүгүнкү көйгөйдүн көбүнчө адамдардын көйгөйү эле нотариат негизинен квартира кыймылсыз мүлктөрдү сатып алуу, андан тышкары мурастык укуктарды күбөлөндүрүү, мурастык укуктарды кайсы убактарда кандай болуп кайрылса болот, мына ушул көйгөйлөр бизде көбүнчө элечи. Эми азыр кайрылган адамдарга мүмкүн болушунча түшүндүрүп берип атабыз, өзүңдүн укугуңду кандай кылып башташың керек, кай жака барышың керек. Адам өзүнүн укугун билбесе ар кайсы жерге барып урунуп бериле берет эмеспи? Жакында Меккенин Аль-Харам мечитине зыярат кылууга барышкандар керемет дегенден башка атоого болбой турган кубулушка күбө болушту. Абанын температурасы 50 градус ысыкка жеткенде бир дагы булут жок көп-көк асманда бир кичинекей булутча пайда болуп катуу түйгөн күндү тосуп турду. Каабаны айланып жаткан мусулмандар бул кубулушту таң калуу менен карашып улуу жаратканга мактоолорду айтып турушту. Айрымдары уюлдук телефонго сүрөткө жана видеого түшүрүп алууга жетишти. Белгилей кетсек, учурда Меккеге 1 миллиондой зыяратчы келди. Акыркы 10 күндүн аралыгында алардын саны 2 эсеге көбөйгөн. Ош шаарында кечээ 10 жана 13 жаштагы эки бала Ак Бура дарыясына агып кеткен. Алар бир туугандар Азамжан жана Абдулла Амракулов экендиги аныкталды. Биринин сөөгүн туугандары Өзбекстан чек арасы тараптан таап чыгышкан. Анын инисинин денеси Өзбекстандын аймагынан табылды. Баланын денесин Кыргызстанга өткөрүү аракеттери жүрүп жатат. Ош шаарында жол четиндеги дарактар уруксаатсыз кыйылып жатат. Бул туурасында экологиялык техникалык инспекция билдирди. Анда Ленин жана Артыков көчөлөрүндөгү дарактар Ош электр ишканасы тарабынан кыркылууда. Алар электр энергиясына зыян келтирип жатат деген себеп менен кесилген. Жай мезгили күн ысып жатканда бак дарактарды бутоо алардын куурап калуусуна себеп болот. Негизи электр зымдарына жана жол эрежелеринин белгилерине тоскоол болгон дарактар кеч күздөн жаз айларына чейин кесилиши керек. Анда дагы экологтор уруксааты менен дарактардын өсүүсүнө зыян келбегидей кылып буталат. Шаардын көркүн бузуп жол четиндеги дарактарды негизсиз кыркуу айлана чөйрөгө дагы терс таасирин тийгизип, экологиянын бузулушуна алып келет, дейт экотех инспекция өкүлдөрү. Өзүңүздөр көрүп тургандай дарактарды бутап залал келтирген өсүмдүктөр дүйнөсүнөчү. Биринчи өзү мындай адамдык көз карашта караганда өзү чындыгында булар үстүнөн электр энергиясы өткөн. Өзү булардын бир жак жактан алып караганда туура эле өзү алгандыгычы. Эмне дегенде светтер өчүрүлүп, канчалаган бизге зыян келтирилет да. Алганы туура эле. Бирок мыйзамда өкмөт
мыйзам чыгарып койгон, ошол мыйзамдын негизинде булар уруксаттын негизинде кесиш керек болчу. Азыркы убакта азыр гүлдөп өсүп турган мезгилде бул кармакка кылууга болбойт. Себеби азыр алса болот. Мисалы азыр биз ончомду чагылып атабыз, мына 1-2 дарак светофорлорду, знактар дасы болот. А мына көчөнү башынан аяга чейин катар кыйышка уруксат жок. Кылганга болбойт. Себеп дегенде дарак кургайт. А биз тарабынан бул дарактарды өстүрүш үчүн мына азыр биз буларды полив кылып атабыз. Ночной поливтерди подкорм берип атабыз, ушундай кылып өстүрүп алыш үчүн. Азыр мынтип эле мына эми ош электриктердин кылганы бул туура эмес. Квадрат эле кыркып кетиш. Бул бир. Экинчиден аны кыккан дарагын көчөгө таштап атып кетип калыш. Эми ошолор кыркып кетсе бул жалып бизге түшүп атат.